Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, эртең биздин Кыргыз Патенттин түзүлгөндүгүнө 29 жыл болот. Мен ушул учурдан пайдаланып, биздин кызматкерлерди чын жүрөктөн куттуктагым келет. Бул ушу 29 жылга жетиш үчүн биздин канча деген ушу биздин кызматкер эжеке агайларыбыздын терлери төгүлүп, ушу жөнөкөй управлениядан бүгүнкү агентство болгонго чейинки эмгектерди элестетсек, бүгүн бизде иштеген кадырлуу ага эжекелерибиз бар. Биз эртең алардан кеп кеңештерин угабыз. Мындай бир өзүбүзчө Кыргыз Патенттин кызматкерлери отуруп, ушу 29 жылдык тарых жөнүндө сүйлөшөбүз жана келечек багыттарыбыз тууралуу сүйлөшөбүз. Биз үчүн абдан маанилүү күн. Маанилүү болгондо кандай, биз бул күндөрү биз дагы ушул чогулуп, жалпы коллектив келечек багыттарын аныктай турган күн деп элестетебиз да. Биз үчүн майрам ушундай иш багытында болот деп элестетип турабыз. Рахмат сиздерге.